Светофорлор качан иштеп баштайт? Жок, мына мен ошол жакта жүрөм. Давайте включать эткиле. Бүгүнкү күн менен могу светофорлорду иштеткиле. Мына светофор. Бүгүн Бишкек шаарынын кала башчысы Айбек Жанышбековичтин тапшырмасы менен Ак Ордо 3 конушундагы светофорду койдук. Беш жол чырагы коюлду. Бул жерде көрүнүп турат баары. Буга чейинки коюлган светофорлордун баасы менен экөөнүн ортосунда абдан көп айырма болду. Биринчи жолу Бишкек мэриясы коюп аткан светофорлор, беш светофордун буга чейинки тендерде өткөн баасы 1 миллион 200гө чейин коюлган. Азыркы кезде биринчи жолу Бишкек мэриясы коюлганына баасы өзүнүн күчү менен койгондо беш светофордун баасы 500 миңге чукул болду. А мурдагы тендер менен коюлган светофорлор 1 миллион 200гө чейин болчу. Биз бүгүнкү күндө ушул светофорду Бишкек мэриясынын өзүнүн каражатынан коюлганына байланыштуу бүгүн жол чырактарды күйгүзөбүз. Мына, кудай буюрса, баарыңыздардын астыңарда биринчи жолу мэриянын өзүнүн койгон светофорун күйгүзөбүз. Бисмилла.